Салам, достор! Бүгүнкү эфир тууралуу силерге бир аз түшүндүрүп кетейин. Директте карасаң, бля, хайп үчүн өлүп кал, андайсың, актерсуң, Аружанга деген сезимиң жок. Ооба, силердики туура, достор. Бирок Аружанга деген азыр сезимим чын. Аружанды чындап гашыкмын десем болот. Запиське келе турган болсок, записьте айткандарымдын баарын өзүм моюндайм. Мен жаңы келгенде Аружанга деген тек гана кызыгуучулук болду. Ошол кызыгуучулуктун артынан Аружанга гашык болдум десем болот. Биз качан жуп болдук? Сол кезде Бишкекке барганда Аружанды өзүм как аялым катары көрдүм десем болот. Сол күндөн баштап Аружанга гашыкмын, бирок ага чейин тек гана кызыкчылык үчүн жүрдүм, аны моюндайм. Жана билбейм эми, баягы өзүңүздөрдөн анан там уят кылдың, өлүп кал, андай мындай хайп майп. Башында келгенге тек гана кызыгуучу болду, бирок азыркы убакта мен Аружанга деген сезимим рас. Че там, Эрболчик? Каяка кетип атасыз, досум? Арген Асанович. Да. Отуруңуз. Досум, аса. Адышы. Биз кайда кетип атабыз десең, э? Ассаламу алейкум. Интрига, интрига го. Интрига го. Кайда кетип бара жатырмыз? Рахмат, досум. Интрига.